Программабызды улантабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Буюрса, мына бүгүн башталды, 14-күнү финал болуп, жыйынтык чыгарылат. Буюрса, Кыргызстанга гана эмес, бүткүл дүйнө жүзүнө жар сала турган, дүң боло турган бир сонун чоң долбоордун мына бүгүн башталганы турат. Мына ошол долбоордун уюштуруучуларынын бири жана катышуучулар биздин студиябызга келди. Тактап айтканда, «40 кыз» долбоору насаатчылары менен жана дизайнерлер мына ошол жерде ат салышкан отурат. Кыргызстандагы бир чоң долбоорлордун бири болуп атат болуш керек. Ушул туурасында, кудай буюрса, бүрсүгүнү кандай өтөт, кантип кыздар катышып калышкан, алдыда биз кененирээк сурап берели. Мына ушул «40 кыз» долбоорунун уюштуруучуларынын бири Чынара Шишикеева жана ошондой эле «40 кыз» долбооруна катышып аткан кыздардан эки кыз келди бизге, Нуриза Бектурова жана Толкун Жеткинбековалар. Кош келиңиздер! Кутман таңыңыздар менен! Саламатсыңарбы! Адегенде эле чачтары өрүлгөн, сулуу, суйкайган сулуу кыздар менен кирип келдиңиз. Кыргыздын кыздарынын жүзү ушундай көрүнүш керек өзү, Чынар эже, кандай дейсиз? Кыргыздын илгери көчмөндөр мезгилдеги нерсе, андан кийинки азыркы заманбап. Анан биз чындыгында кыргыздын нукура сулуулугун ушундай көргүбүз келет. Эч кандай боек жок, эч кандай мейкап жок, ушундай, эмне деп койчу эле, орусча айтканда, естественный. Биздин нукура кыргыздын сулуу кыздары ушундай болгон. Бале, Чынар эже, адегенде эле бул долбоордун идеологиясы, сиздер бул долбоор менен эмнени бергиңиздер келди, кантип келип калды, кантип баштап калдыңыздар, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Бул долбоор башынан 4 жыл мурда эле башталган. «Кыргыз тилектештиги» деген топ уюштурулган. Ошол жерде биринчи эле Супарада 200 ак илечек апаларыбызды чогултканбыз, жети дубандан келишкен. Андан кийин эле ушул нерсе бизге аябай жакты. Баягы кыргыздын нукура салттарын, каада салттарын, биздин маданиятыбыз чындыгында аябай бай эл экенбиз. Анан кийинки жылы 1000 элечекти чогулттук Дворец спортуга. Ошол улатып уланды, Ошко бардык, андан кийин Көлгө чогулушту. Бул өзүнчө бир чоң бир дем, күч берет экен. Бир 1000 элечекти өзүңөр эле мындай элестетсеңер, бир жерде топтолуп, анан кийин ошолор сахнада ырдап аткан, катышып аткан кыздарга бата берип аткан. Андан кийинки чоң долбоорубуздун бири «Беш бармак» болду. Былтыр деген ушул Аю Грант бизге чоң жакшы нерсе, шарт түзүп берди. Ошол жерге 1140 килограмм беш бармак, 440 килограмм беш бармак бышырдык, 114 метр чучук. Ошол долбоорубуз буюрса Гиннеске кирди. Гиннеске кирген, 136 тилде которулат экен, ошончо өлкөдө ошол таратылат экен, мына кыргыздын нукура тамагы деп. Анан бул чындыгында биздин жасап аткан, бул өзү идеология, кыргызда балдарыбызга, ушул өсүп келаткан өспүрүмдөргө бул өзүнчө тарбия экен. Биз эч качан тарыхыбызды унутпашыбыз керек экен. Биз чындыгында аябай өзгөчө эл экенбиз баардык жагынан алып келгенде. Мына азыр дагы баарыңар көрүп аткансыңар, Саудовский Аравияга 2000дей ашык кыздарыбыз, балдарыбыз кетти, ошол жерде катышып атат. Башка өлкөлөр бизге кызыгып атат. Канча дүйнөгө таанылып атабыз, ошонун бир проектиси бизбиз. Буюрса, кечээ баштадык, башаты кечээ башталды. Эмне менен башталды кечээ? Кечээ кыздарыбыз кыргыз тестке барышты. Ошол жерде тест тапшырышты, э? Тест тапшырышты, кыргызча канчалык деңгээлде билишет. Тил боюнча. Тил боюнча. Анан кийин ошол 100%ка чейин упай топтошту. Кыздарыбыздын эмеси жакшы, буюрса. Демек, өсүп келе жаткан муунга биздин кыргыздын каада салтын, тарыхын дагы бир эстетип калтыруу, башка жака бурулбай эле, мына бир гана кыргызбыз, кыргыз болуп жашайлы деген бир сонун идея турбайбы. Өзүбүздүн нерсебизди сактайлы, уланталы деген нерсе. Толкун Ат Башы районунан катышып жатат, Нуриза Тогуз Торо районунан катышып жатышыптыр. Негизи Кыргызстандын 40 районунан кыздар катышып атат, ар бир райондон бирден кыз. Анан бүгүн кыздарга атайын тапшырма берилет экен камыр жаюу боюнча. Нуриза, Толкун, айтсаңар, бул сынак силер үчүн кандай, оор болобу же жеңил элеби силер үчүн? Аны эми биз, мен мисалы үйдөн камыр жайып эле жүрөм. Азыр барганда мүмкүн толкунданышыбыз мүмкүн, жеңил эле деп болот деп ойлойм. Азырынча ошондой ой болуп атат, эми барганда көрөбүз аны. Толкун? Негизгиси баягы кыргыз баалуулуктарын баалоо боюнча болуп жаткандыктан. Өзгөчө басым жасап жатабыз. Мурда кылып жүргөн баягы иштер, бирок өтө маани бербешибиз мүмкүн деги эле ушул баягы ушул сынактын шарттарына. Бирок мынча катышып, районубуздун намысын коргоп жаткандан кийин, Кудай буюрса, аракет кылып, баардыгын мыкты деңгээлде билгенге баягы тырышабыз. Мен Толкунду көрүп, эмнегедир жанагы 20 жыл, 30 жыл мурунку апаларыбыздын жаш кезин элестетип атам да. Бир ошондой бир элести калтырып атасыз. Чындыгында бул дагы жакшы нерсе. Анан камырды кандай кылып жайышат, эмне, беш бармакка даярдайбы же гүлчатайга даярдайбы? Эми кыргыздын беш бармакка кадимкидей эле жайышат. Ошо жайгандын өзүнүн бир шарттары бар. Камырды, мисалы үчүн, гүлчатайга жукараак жаят, кескенге башкачараак жаят дегендей. Анан кескен жагын карайбыз, канчалык текши, анан бышырганда эзилип кетпегендей кылып, ошонун баарын сындайбыз, буюрса. 40 кыз болсо, мисалы, 40 жерде турса, анын баарын байкап турган байкоочулар канча болот? Байкоочудан алты кишини шайладык. Биз байкоочу комиссиянын эч качан буларга айтпайбыз акырына. Кимдер экени белгисиз азыр. Белгисиз. Анан ошондой шарт: ал жерде апаларыбыз бар, ал жерде ашпозчубуз бар, ошолор сындашат. Мына, билбегени жакшы турбайбы. Баягы билген бирөө келип калган болсо, ал келгенде башкача кыла коюп, жасай коюп, ошентип аракет кылышат. Анан дагы салбурун дагы болот дедиңиз, жаа ачыш боюнча. Түштөн кийин анан салбурун болот, кыздар жаа атышат, ошол жерде өзүлөрүн көрсөтүшөт. Бул эми спорт жагы деп койсок болот эми азыркы заманбап. Ага канча убакыт даярдандыңыздар, жаа атуу боюнча? Бир жумадан ашык, 2 жума даярдандык. Кыйын бекен? Кыйын экен, оор экен, тартыш күч керек экен. Ага дагы даярданып атабыз күндө барып. Ошондо менин оюмча, 40 кызга 40 машыктыруучу болуп атабы же бир үч төрт машыктыруучу бөлүп бөлүп даярдап атабы, кандай болуп атат? Биз сааттар менен бөлүшүп, баягы ылайыктап атабыз баарыбыз жетишкенге. Негизи баягы 40 кызга өзүнчө 40 насаатчы да берилген. Ар бир кыздын өзүнчө насаатчысы бар жана дизайнери бар. Дизайнерлер өзүнчө ат салышат ал жерде, кыздар өзүнчө, насаатчылар кыздарга насаат берип турушат, ушундайбы? Ооба. Биз деген 40, бизде баягы 40 деген санга байланган экенбиз, кыргыздар. 40 уруу, 40 кыз, 40 чоро, негизи эле 40 деп. Анан өзүнчө бул бир кызыктуу нерсе: бизде Кыргызстанда 40 район бар экен. Ошонусу дагы аябай кызык болуп атат. Өзүнчө мен дагы ошону көп маани берчү эмес экенмин мурда. Анан ошол 40 райондон 40 лидер айымды алып чыктык. Ошол лидер айымдар кыздарды өзүлөрү тандашты, именно ошол райондон чыксын деп. Анан ошолор насаатчы катары чыгып атышат. Анан аларга өзүнчө бир дизайнер бердик. Ал дизайнердин катышуучу өзүнчө байге, ал өзүнүкүн көрсөтөт, үч кийим менен чыгат: көчмөндөр убагында кандай кийинген, азыркы кандай кийинген, анан дагы бир өзүнүн бир кийимин көрсөтөт. Дизайнерлер кыздарды кийинтет турбайбы? Кыздарды кийинтет. Же кыздардан бөлөк дагы модельдерди алып чыгабы? Кыздарды кийинтет, кыздар алып чыгат. Анан 14-үндө жыйынтык болот. Ошол жерде анан өзүлөрүнүн жанагы үч кийимин көрсөтүп, анан өнөрлөрүн көрсөтөт: же ырдашат, же комуз чертет, же бийлешет, кыргыздын маданиятын көрсөтөт ушул. А дизайнерлерди мисалы тандаганда кандай, район район боюнча тандадыңыздарбы, мисалы? Өзүлөрү тандашты. Тогуз Торо болсо, Тогуз Тородон дизайнер тандалды? Жок, анчалык деле ага басым кылган жокпуз, насаатчылар өзүлөрү тандашты. А кээ бирлер бизде жок деп эметкендерге, аларга жардам бердик, сунуштадык өзүбүз. Мисалы, Толкун, Нуриза, айтсаңар, бир райондун атынан силер чыгып атасыңар, жалгыз кыз чыгат, анан ошол райондун намысын коргош керек. Мен районундан чыгып атам, эми ушуну уят болбой өзүмдү көрсөтө алышым керек деп чыгып атасыздар да. Даярдык кандай болуп атат? Толкундоолор болуп атабы? Башка, мисалы, ошол райондун адамдары жардам берип атабы? Ой, ушул биздин кыз чыгып аткан турбайбы деп бир өзүнчө патриоттук сезимдер ойгонот го. Ооба, эң негизгиси баягы жоопкерчиликти сезсең, ийгиликке жетесиң дейт го. Анан ушунча адам ишенип, сени тандап атканынын өзү баягы өзүңдү алдыга баягы түрткү берүүчү мотивация болот экен да. Анан азыр толкундап, албетте, толкундоо болуш керек деп ойлойм, анткени жоопкерчиликтүү мамиле кылыш керек ар бир нерсеге. Ошол себептен, Кудай буюрса, баарысы жакшы болот деп ойлойм. Эфирден сырткары сиз айтып кеттиңиз, мен кыргыз тесттен 100 балл алдым деп. Ал жерде максималдуу балл 100 эле, сиз 100-дү алып коюпсуз. Демек, ийгилик бир аз болсо да сизге жакындап калган турбайбы? Буюрса, аракет кылабыз. Нуриза, сизде кандай болуп атат? Бизде деле ошондой, ушунчалык жоопкерчиликти сезип, биз дагы болгон күчүбүз менен аракет кылып жатабыз азыркы учурда ошо. Мисалы, тогуз-торолуктар сизге чалып алып же жолугуп калганда: «Давай, мындай кыл», — деп атышабы? Эми туугандарыбыз, жакындарыбыз, тааныган билгендер колдоо көрсөтүп колдоо көрсөтүп жатышат, ооба. Угуп, сүйүнүп, алар дагы колдоо көрсөтүп жатышат. Чынар, айтсаңыз, кыздарды тандап атканда кандай критерийлер болду? Эмнесине көңүл бурдуңуздар? Кыйынчылык жаралдыбы же өздөрү келиштиби, кандай болуп калды? Биз эми 17 жаштан 25ке чейин деп баягы эмеси, ошону белгиледик. Анан кийин бул эми баягы конкурс красоты эмес, Мисс красоты эмес. Биз аны аябай момундай болсун, тигиндей болсун деген талап койгон жокпуз. Биз чындыгында көбүнчө өнөр жагына басым кылдык. Тилди билсин, баягы оокат кылганды билсин, анан өзүнүн жүрүш турушу, баардык нерсеси кыргыздын кызына кыздай болгон ушул нерселерди тандагыла деп, ошондой бир талап койдук да. Анан кыйынчылык деле туулган жок, анткени кастинг кылышты, өздөрү тандашты, өздөрүнүн тандоосу да бул. Ар бир район өзү кастинг кылып атты, э? Бул сынакка кыздар бир да боегу жок чыгат. Ооба, кыздар нукура сулуулугун көрсөтөт, эч кандай мейкап жок, кош кирпик жок, баягы косметика жок кылып туруп чыгардык да. Анан кийин 40 көңүл көрүп атасыңар, кечээ көргөндүрсүңөр. Ооба, көрүп аттык. Площадька чыгып, тиги Курманжан Датканын жанына барып куран окуттук. Ошол жерде кадимкидей эле биздин кыргыздар эле жайнап, жанагы кызгалдактай болуп, көзгө ушундай толду, ушундай кубаныч, дем, күч берет экен бул өзүнчө бир. Анан ушундай жайнап турса, мен ойлойм, биздин жигиттер өзүлөрү эле сүрдөп эле буларды аябай мамиле кылат экен да, өзүнчө элечи. Ошону да сездик да ошол жактан. Баракелде. Чынар, албетте, биз качан ушул долбоордун жыйынтыгы болуп калат экен деп биз деле шашып атабыз. Аябай интрига кылып атасыздар. Буюрса, жалпы бир гана кыргыз элине эмес, бүткүл дүйнө жүзүнө көрсөтөлү кыргыздын нукура сулуулугун, кыздарыбыздын мыктылыгын. Анан сиздерге чоң рахмат айталы. Мындай долбоорлор дагы дагы өнүгө берсин, дагы дагы чыга берсин дейли. Рахмат. Чынында эле аябай сулуу кыздар экенсиздер, ийгилик каалайбыз. Жана ар бир райондун, 40 райондун кыздары дагы мына ушундай сулуу экен. Күчөөнү социалдык тармактардан көрө алдык, баардыгы 40 өрүм менен жүрүшөт. Азаматсыздар, ийгилик каалайбыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору «40 кыз» долбоорунун уюштуруучуларынын бири Чынара Шишикеева жана ошондой эле долбоордун катышуучулары Нуриза Бектурова жана Толкун Жеткенбековалар болду. Ийгиликтерди каалайбыз. Биз болсо «Таң маанай» программасын уланталы. Ооба, кеттик.